Каалагандай айлык коюшса, каалагандай мүлктү сатышса, көлөчүн кие албай калгы чейин 90дон ашкыча жумушта болушса, булар кудайдын эркесиби? Нарын областында бир мектеп даяр турат, 1-2 проценти калган. Ошого бөлүп берип койгула десек, көчө акими жүрөт, бияка барсам биякта айтат, тияка барсам тиякта айтат дейт. Көрүнгөн жерге кирем, тумшуктан ары бир коет, кайра кетем деп мага келиптир. Латын алфавитинде жеңил болот дегенге сиздин көз карашыңыз кандай? Вот, эгерде мамлекеттин мүмкүнчүлүгү болсо, латын графикасына өткөндү мен колдойм. О, жаңы министрге бул дагы жана контейнерден мектеп окубай калган балдарга коесузбу же койбойсузбу? Мына, иттин өлүгү ушул жерде көмүлгөн да. Сатып алууга, басып чыгарууга эмес, а Кыргызстандагы бүт учкун баш болгон полиграф издания бар, каршы чыгышты министрге. Эле барганы. Мен бир жолу чимкириктер деп сөзгө айтып, бир элита деп койсом, эмне дегендиги асылуу болду. А чынын айтам, бул жерде кимдер отурат? Биринчи акталайлык, ушул маселени чечелик, анан кийин аны карап көрөбүз. Мен бүгүн айтып атам. Мен сизге айттым, 10 эле, 9 эле класс керек, ошого электрический коюп койгула, анан бир туалет салып койсун.